Сиздер бул видеону көргөн болсоңуздар, жаштыгыңыздарды элестетесиздер. Мен азыр кандай сонун болгон автобуста турам, туугандар. Болгондо убагында, СССР убагындагы. Ага, отуруңуз мынакей. Чык, чык, жолган бересиңби же бербейсиңби деп, мына ушул эшиктен мынтип ачылып жабылат экен эле. Ака, сөз сизде болсун, кыска нуска бир катар түшүндүрүп өтсөңүз. Эмне дейсиң, эми эл журтубузда тынччылык болсун, ошо силерде жигиттер көп болсун. Эскиби, жаңыбы, анда эмес, ошо колдонгон буюмуңарды ошо жарыялап, ошо элге чыгарып эметкен силерге рахмат. Ийгилик силерге, ишиңерге. Сизге да. Ошо элибизде тынччылык болсун. Туура айтат. Бир сигнал берип коюңуз эле. Онан ака, жүрүңүз, алдына өтүңүз. Бул кандай автобус экенин азыр бир катар көрсөтүп берели. Уже эле сиздер тааныдыңыздар болушуңуздар керек. Бул СССР убагындагы популярный болгон автобустардын бири. Аба, бул маркасы кандай болот? Бул ТАРС 002 деп коет. Баягы Токмокто авторемзаводдо чыгып эметкен машина да. А так өзү газик эмеси. Газик. Биздин Гача 3дин немеси базасында жасалган машина. Сонун экен. Номер да 0963, өзгөчө сонун болгон номер экен. СССР убагында номер болсо керек бул, а? Жок, бул Кыргызстандыкы эле, бул кийинки эме да. Кийинки алмашылган экен, а? Мынакей. Алмашылган. Абалдар да сонун экен. Мынакей, туугандар, колубуздан келишинче бир катар көрсөтүп бердик. Эгерде сиздер ушул автобусту тааныган болсоңуздар, ушул автобуста чоңойгон болсоңуздар, агабызды тааныган болсоңуздар, бирден лайк, бирден комментарий, Ассалому алейкум. каналга катталганды унутпаңыздар.